Байкайсыңар ушуну. Бирок бир нерсеге таң берем да: оор жумушту эч ким кылгысы келбейт, эч ким автобуста жүргүсү келбейт, эч ким жөө баскысы келбейт азыр, эч кимдин курсагы ачкысы да келбейт, курсак ачка жүргүсү да келбейт азыр. Байкайсыңарбы, эмне мындай бүт баардыгы тең мындай бир мындай башка нерсеге бараткан нерселерди ойлоп коесуң да. Бизде мына айыл болсок, бизде поляга чыккан киши тоже проблема да. Анан үйүнө барсаң, эй, ушундай иш бар эле десең, убактым жок дейт. Эмне кылат? Телефон карап атат да. Бир байке айтат, ишкер экен, кирпич завод эметиптир, күнүнө 7000 сом төлөйт, анан обед, завтрак, ужинин берем десе дагы барбайт экен жумушкачы, иштебейм дейт экен. Оор да, балким до конца.